Wildberries деген түшүнүк мына Кыргызстанга мен билишимче жаңы эле кирди. Биздин жеке ишкерлерге доступту ушул жылдан баштап берип баштады. Россиянын ичинде эле гана соода жүрүп атабы же кайсы өлкөлөр кирип атат ал Wildberriesке? Wildberries'ти Дордой деп элестетебиз. Дордойдо биз контейнер ачсак, Wildberries'те кабинет ачабыз. Бардыкты баягы жүктөттүрүп коюп эле анан үйдө ысык чай ичип отурса болот экен да, Бирөөбүзгө кийим саткан жакса, бирөөбүзгө үйгө керектүү буюмдар саткан жакшы. Мындай кайра эле 24 саат бою чуркабайт экенсиң да. Кайсы бир жактан заказ бербесин, аны жеткирүүнү Wildberries өзүнүн мойнуна алат. Швейный цехтери барлар Wildberriesке чыгууга мүмкүнчүлүгү жогору экен да. Кошумча каражат тапкысы келгендерге ушу менеджерлик жакшы да. 9 миллионер бар учурда, 100 миллионер топтойбуз. Үйдө эки бала менен үйдө отуруп. Ооба, мен өзүм таң калып калдым. 100 миңден ашуна бир айына акча тапып клиент, эки клиент. Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү. Азыркы заман башкача заман. Биз мурункудай базарга чыгып, оор түйшүктү жасабай эле бир башкача жол менен дагы акча табууга мүмкүн. Бүгүн жаңы түшүнүк азыр Кыргызстанга кенен жайылып кирип, элдин баары ошол жаатта соода кылууга өтүштү. Wildberries деген эмне? Сиз мурун Wildberries'ти уктуңуздар беле? Мына ушул тууралуу бүгүн силерге анча-мынча болсо дагы түшүнүк алып берүүгө аракет кылабыз. Бүгүн бизде мейманда Айзат Акжолтой. Дал ушул Wildberries тууралуу кенен маалымат алып берет. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Wildberries деген түшүнүк мына Кыргызстанга мен билишимче жаңы эле кирди. Же мен кеч уктумбу деп коткон. Кыргызстанда прям азыркы учурда пик болуп атышат. Да, ушундай онлайн соода бар экен, ушуга кириш керек экен деп бардыгы чуркап атышат да. Мындайча айтканда базардагылар чыккан аракет кылып атышат. Базардагылар карапайым эл, негизи эле заработок кылгысы келгендер да, интернет булактарынан Wildberries'ке шашылып атышат деп айтсак болот. Негизи өзү Wildberries российский компания 18 жылдан бери иштейт. Именно Кыргызстанга биздин жеке ишкерлерге доступту ушул жылдан баштап берип баштады. Биздин Кыргызстанда туруп, Кыргызстандын жарандыгы менен ИП ачып алып, өзүбүздү жеке ишкер статусун алып алып, ошол платформага товарыбызды жүктөп, башка дагы мамлекеттерге сатууга мүмкүнчүлүк берип атат. Сатуучу менен сатып алуучунун ортосуна баягы көпүрө болуп берип атат да, бул агент сыяктуу. Демек бул Россиянын ичинде эле гана соода жүрүп атабы же кайсы өлкөлөр кирип атат ал Wildberries'ке? Негизи аудитория, чоң аудитория бул Россия, 145 миллион калк. Негизи азыркы политический ситуацияга жараша санкциялар болуп калды. Европа, негизи Европаны да камтыйт эле да, мурдача. Анан мурда Германия, Латвия, Литва, там Европанын бар эле. Азыр учурда алардын баары санкцияда, учурда Казакстан, Армения, Грузия, Белоруссия, Кыргызстан жана Россия. Эми Кудай буйрса политический отношениялардын баары жакшынакай болуп кетсе, ойлойм кайра эле жолдор ачылат. Да, жолдор ачылат. Дүйнөнүн булуңгучуна сата алабыз товарыбызды. Бул Wildberries'ке каалаган эле адамдар кире береби же бир өзүнчө критерийлер болобу? Бул жерде эки жолу бар да. Эгерде соодада опытыбыз болсок, же бизнес алып барсак, же бизнес ачкыбыз келсе, жеке ишкер болуп, өзүбүздүн товарыбызды коюп сатсак, биринчиси. Экинчиси, жок, мен жеке ишкер болбойм, бизнес ачуудан корком,
вдруг акчамды чыгара албай калсамчы, банкрот болсомчу деген да коркунучтар бар да. Андай учурда менеджер болуп иштесек болот. Менеджер деген бул биздин тил менен айтканда реализатор. Ошол эле Wildberries'ти Дордой деп элестетебиз. Дордойдо биз контейнер ачсак, Wildberries'те кабинет ачабыз. Ал жактан ошондой онлайндан место алабыз. Эгерде биз жок, Дордойго чыкпайм, товар албайм, бирөөнүн эле товарын сатып күнүмдүк жашоомду көрөм десек, анда бизге менеджер статусу туура келет. Ал жерде акча салбайбыз, болгону билим, компьютер, интернет. Ошол эле Дордойдогу ишти аралыкта онлайн үйдө отуруп кылабыз. Покупательдерге жооп беребиз. Бул сатуучулар турбайбы? Сатуучулар, ооба, реализаторлор. Реализаторлор, Ошо суроолорго жооп берет. Например, заказ берди да, ошол эле кофтаны же там шымды. Менин боюм 165. Ушунчанча размер экен, ахватым мындай, өзүнүн параметрлерин айтышат, ошого реализатор жооп бериши керек. Если, например, боюңуз, например, 165 болсо, бул размер кичинекей келип калат, бул размер чоң болуп калат, же болбосо бул сизге узун болуп калат. Ошол эле, например, алар деген кармап көрө алышпайт, кийип көрө алышпайт, сүрөтүн карап эле заказ берет да. Ошол эле материал хлопокпу, не хлопок, бүт бардык баягы консультант биз живой өткөрөбүз го базардачы. Бул канча сом? Мунун мага жарашабы же болбосо каяктан келген деген суроолордун бардыгына биз онлайн жооп беребиз. Демек, биздин Кыргызстанда товарларын баягы үшүп шишип, кышында суукта тоңуп, жайында ысыбай эле Wildberries'ке эле бардыкты баягы жүктөтүрүп коюп эле, анан үйдө ысык чай ичип отурса болот экен да, Ооба. Жөнөкөй тил менен. Ооба, бул азыркы замандын талабы болуп атат. Технология өнүккөн сайын бардык нерсе жаңыланып атат. Жаңылануу деп айтсам болот да. Азыр негизи көпчүлүгү дагы базарда отургандар мага кайрылышат да, айтышат. Мурдага караганда соода, же болбосо адамдар азайып калды деп. Ошол эле адамдар базарга эмес, рыноктарга эмес, чоң-чоң торговый центрга барышат, бутиктерге, ошол эле интернет-магазин, ошол эле ушундай маркетплейс, например, бизде Лалафо да популярдуу, Москвада Озон, Ламода, Купиви, Wildberries'тен дагы ага окшогондон көп да сандары. Просто Wildberries көп жылдан бери иштеген үчүн, ошол платформалардын арасынан эң удобный платформа болгон үчүн жеке ишкерлерге көпчүлүгү Wildberries'ти тандашат. Анын эмнеси менен ыңгайлуу? Мунун ыңгайлуулугу кабинет ачуу, аяктан эме оңой элеби? Ооба, оңой эле. Канча акча салат? Кабинет ачуу бекер. Эң биринчи өзүңө жеке ишкер статусун оформить этишиң керек. Аны кантип оформлять этебиз? Налоговойго барабыз, айтабыз, онлайн торговляга кирип атам, Wildberries мага жеке ишкер статусу Кыргызстанда ИП деп аталат. Ошону ачып бергиле. Бекер ачылат. Аны алабыз, платформага киребиз, Wildberries'тин сайтына, ошол жерден регистрация болобуз, телефонубузга код келет, ошол кодду жазабыз. Жана Facebook'ка, Instagram'га катталгандай эле экен да? Да, туура ошондой эле. Оңой эле. Эч кандай бир сыйкырдуу немеси деле жок да. Телефон номер жазабыз, код келет, ошо менен киребиз. Бирок бул жерде биринчи регистрация болуп кирерден мурун жакшы анализ кылышыбыз керек. Кандай товар сатабыз, кайсы размер, кайсы цвет, кайсы аудиторияга, большой размерби, кичинекей размерби, же детский товарларбы, ошо окшогон определенный товарды тандап алышыбыз керек. Ал товар еще спрос жаратыш керек. Спрос деген эми талап. Например, биз азыр базарда бирдеке сатып атсак, ошону алып туруп эле киргизип койсок, ал өтпөй деле калышы мүмкүн. Азыр көпчүлүк ойлошот да, базардан алсам, же болбосо өзүм бир идеям бар, үйдө туруп бирдеке токусам, ошону эле коюп сата берсем, эртең эле акчады алып берсем деген сразу эле жеңилөөлөр башталат да. Болбойбу андай? Андай болбойт. Биринчи учурда анализ кылыш керек. Аналитика деген бар өзүнчө отдельный. Ал аябай сложный. Самый главный бул жерде аналитика. Эгерде биз спрос жараткан товар тандасак, калганы жеңил. Ал жакта өзүнүн клиентский базасы бар. Маркетинг жактан дагы оңой болот. Эң башкысы ошо туура товар тандоо. Мисалы үчүн Wildberries'ке киргенде кандай товарларды көрө алабыз, жана кайсы багытка көбүрөөк ыкташыбыз керек экен? Ал жакта учурда, например, Wildberries жаңы гана ачылганда косметика анан кийим эле сатчу. Косметика, кийим эки болчу. Азыр учурда бүт нерсе сатып алса болот. Ал жактан канцтовар, үйгө керектүү буюмдар, ошол эле аксессуарлар, телефонго,
даже, например, лекарства сатышат. Азыркы учурда продукты кирди, жакында эле айткандай, бир жарым жыл болуп калды. И жакында еще баягындай ресторандардын тамактары кирип атат. Ал жакта баягындай эме жок да, ограничение жок. Бизге коомдук жашообузга эмне керек болсо, бардыгын ошол платформадан, аянтчадан тапсак болот. Ошон үчүн биз өзүбүзгө биринчи сурашыбыз керек. Мен кайсы жаатта экспертмин, эмне сатсам жагат. Например, бирөөбүзгө кийим саткан жакса, бирөөбүзгө үйгө керектүү буюмдар саткан жакшы. Демек, бул үйдө мисалы үчүн бизде кыргыздар эмерек сатканды, эмерек жасаганды көбүрөөк билишет да. Эгер эмеректерин колго жасап, необычный кылып койсо болот экен да. Да, болот. Бирок бул жерде ошо биринчи кирерден мурда өзүбүз анализдеп алабыз. Ушул товар менен кирем, ушунча штук киргизишим керек экен деп. Ал жакта биринчи конкуренттерди анализ кылабыз. Ошо биз башкаларды, например, мисалы биз кийим саткыбыз келсе, ошол эле бул рубашканы алсам, ушундай рубашканы канча киши сатып атыптыр, канча сомдон сатып атыптыр, канча качан кирген экен, учурда кайсы складда сатылып атат, ошонун баардыгын карап, тактап, иликтеп, анан эсептеп, анан ошончо керектүү сандагы рубашканы киргизишибиз керек. Эгерде биз отуруп туруп эле 5 штук киргизип койсок, же болбосо алып барып туруп 100 штук жүктөп койсок складка, ал өтпөй туруп калышы мүмкүн. Анан бизге дагы ошо көп, мага да көп кайрылышат эми деп, товарым жүктөп койгон, бирок соода жок, кандай кылсам болот деп анан сүйлөшүп калганда, кандай товар жүктөдүңүз эле, канча штук жүктөдүңүз эле, кандайча, кантип десең эле, билбейм, анысын деле каяктан билейин, тиги алгам, анан базарда өзүм отурам да, анан ошону эле жүктөп койгом депчи. Ошо базардан алып эле жүктөп койгон туура эмес болуп калат да. Мисалы үчүнчү бирөө сатып алды да, ал интернет баягы кошелек аркылуу эле төлөнөт. Анан почта аркылуу эле салып жибересиңерби эле кандай болот аяк? Ооба, бул жерде мындай болот. Мен сатуучумун да, мен Дордойдон алдым товарды. Үйдөн отурдум, өзүнүн стандарты бар. Пакетке салыш керек, штрих-код чапташ керек. Ал өзү жанагы биз личный кабинетке киребиз го, регистрация болуп. Ошондо ар бир товарыбызга карточка товара деп коет. Ар бир товарыбызга мындайча айтканда, описание жазабыз, кандай товар жөнүндө маалымат беребиз. Ошону жазгандан кийин бизге атайын штрих-код берет Wildberries. Ошол штрих-кодду товарыбызга чаптайбыз, анан жөнөтөбүз. Ошол товар менен, ошол штрих-код берди да, ошол менен покупательдер сатып алышат. Алардын бардыгы автоматташтырылган, доставкасын, клиенттен акча кабыл алуу, ушундай нерселердин бардыгын Wildberries өзүнүн мойнуна алат. Убара болбойт экенсиң да? Убара болбойсуз. Ана атайын складты отпайсыңбы? Ал склад эмне? Атайын өзүнүн склады болобу же кандай? Ооба, өзүнүн склады болот. Өзүнүн склады учурда Бишкекте жок. Казакстанда бар, Россияда бар, да, башка Россиянын башка шаарларында бар. Бул жерде 2 склад болуп бөлүнөт. Кааласаңыз Wildberries'ин складына жүктөйсүз, кааласаңыз үйдө кармайсыз, заказ түшкөндө чуркап барып алып барасыз. Ал сортировочный центрге бизде бар, Тоңгуч районунда, Анкара деген көчөдө. Эгерде сиз Wildberries'ке товарымды жүктөбөй, мен үйдө кармайм десеңиз, заказ түштү, убакыт берет сизге. 24 саат, 48 саат, 72 саат. Өзүңүз кайсы убакта успеть этесиз базардан алып, упаковка кылып жеткиргени. Туура өзүңүзгө туура келген убакытты тандайсыз дагы. Көргөзөсүз, мен 24 сааттын ичинде алып бара алам. Тандадыңыз, базарга бардыңыз, келдиңиз, упаковка кылдыңыз, сортировочный центрге жеткирдиңиз. Ошол эле учурда ошол товарды, например, Казакстандан, же болбосо Белоруссиядан, кайсы бир жактан заказ бербесин, аны жеткирүүнү Wildberries өзүнүн мойнуна алат. Сиздин милдетиңиз товарыңызды сортировочный центрге жеткирип бериш керек. Эгерде сиз өзүмдүн складыман иштейм деген статусту тандасаңыз, ал жакта ограничение жок да, кааласаң үйүңөн сактап иштеп, кааласаң Wildberries'ке жүктө деп атат. Айырмачылыгы Wildberries'ке жүктөгөндө Wildberries көбүрөөк процент алат, а өзүбүздүн үйүбүзгө сактаганда азыраак процент алат. Айырмасы ошондо гана. Эгер биз тиги Тамталаңга, тиги Алматыга алып барсак, аяктан көбүрөөк болуп калат экенде? Мындай да, өзү складка жүктөгөндө, бирок көбүнчө поставщик деген жеке ишкерлер да, товарын саткандар, Wildberries'ин складына жүктөшөт. Эмнеге дегенде, бизге ыңгайлуу, бир жолу товарыбызды жүктөп коебуз. Канча заказ түшөсүн, күнүгө 5 заказбы, 10 заказбы өздөрү тейлеп жеткире берет. Биз үйдө ишибизди кыла беребиз онлайнда. Эгерде биз өзүбүздүн складыбызды сактасак, күнүгө 10 заказ болдубу, 10 жолу чуркайбыз, 5 заказ болдубу, 5 жолу чуркайбыз.
Бул как интернет-магазиндей эле болуп калат да. А биз маркетплейс, бул онлайн площадкасы, биз өзүбүздүн жумушту жеңилдетүү максатында ушул онлайнга чыгып атпайбызбы? Өзүбүздү эркин сезүү, көбүрөөк убакыт бөлүү деген максаттачы. Ошон үчүн бул жакта дагы эле өзүбүз чечим кабыл алабыз. Үйдө сактап иштейм же Wildberries складына жөнөтүп иштейм. Wildberries складына бардыгын оптом жиберип койгондо, мындай кайра эле 24 саат бою чуркабайт экенсиң да. Үйдө туруп сен келен кесир эле жүрө берет экенсиң. Калаган жакта тойдо, көчөдө. Биякта эгер склад жок, проценти азыраак болсун, дагы көбүрөөк акча иштегим келет дей турган болсо, анда чуркаганга туура келет деп атасыз да? Чуркаган туура келет. Анда курьер дагы болосуз, и товар дагы сатасыз. 2 в 1 болосуз да. Бирок ошол эле жерде бир нюансы бар. Эгерде биз Wildberries складынан сатсак, ал жерде көбүрөөк количествода, көбүрөөк санда сата алабыз. Эмнеге дегенде, өзүнүн складынан сактаганда Wildberries бизге көбүрөөк ишенет. Анткени көрүшөт да, наличие ушунча товар бар, мындай бул поставщикте мынча акча бар, муну продвигать этсем болот экен, мунун товарларын сатса болот экен деп. Эгерде биз үйүбүздө сактаганда, ал жакта көрө алышпайт. Бирок биз жазып кое беребиз, канча товарыбыз бар экен. Там 5000 товар же 1000 товар, жок деле товарды жазып кое берсек болот. Бирок ал жерде ишеним аз. Ишеним көп деп өзүнүн складына жүктөгөндөрдү алдыга жылдырат. Жанагы мисалы үчүн тамак аш кирип атат деп атпайсыңарбы? Бизде Баткендин өрүгү, көлдүн алмасы деген нерселер бар го. Аларды кошо жүктөп Wildberries'тен сатуу мүмкүнчүлүгү канчалык деңгээлде? Эгерде кургатылган нерселер болсо, көпкө сактала турган. Ошолорду сатсак болот. Бул жактан алып кетип саткандар бар. Азыр өзүңүздөр көп байкасаңыздар керек, акыркы айларда мен билишимче караганда самолет толо эле орустар келип атышат. Дордойго барсак эле ошол эле орустар жүрүшөт. Алар мурда Турциядан, Кытайдан, башка жактардан алып келсе, азыр именно Кыргызстанга өтүп атат. Эмнеге дегенде бизде кийимди жакшы тигишет. Мурдага караганда сапаттары бир кыйла жакшырды. Машинкаларды аябай баягындай автоматташтырылган, жакшы тиккен машинкаларды алып келип коюшту. Анан бизде аренда арзан, адамдардын эмгек акысы арзан. Ошон үчүн бизден Казакстан дагы келип көп алып кетет. Россиядан поставщиктер көп келет да. Ошон үчүн бизде негизи эле жеңил өнөр жайлыгы өнүккөн да, башка кошуна мамлекеттерге карагандачы. Ошон үчүн бардыгы келишет, бул жактан дүң баада алышат, өздөрү алып барып, үстүнө өзүнүн акчасын, баасын кошуп сатышат. Биздикилер маалымат баягындай кеч жеткен үчүн бизге Wildberries азыр эле угуп атпайбызбы? Айтып атпайбы, Wildberries 18 жылдан бери бар депчи. Мурунку жылдардан деле келип алып кетип өтүшкөн. Эми бизге жетип атат да, ошону дүң баада бербей, үстүнө кошуп, көбүрөөк сатып акча көрсөтсө болот экен. Өзүңөр мындай кирип баягы аралашып атасыңар да? Ооба, мен өзүм бул платформада 3 жылдан бери иштейм. Башында Кытайдан алып келип саткам товарларды, азыр деле Кытай менен иштейм. Ошол эле азыр бул жакта деле көпчүлүгү билишет, жанагындай сайттардан оптом алып эле 1688 деген сайт бар. Көрүүчүлөр деле билсе керек, ким баягындай кабары болсо да, соода жагынан. 1688 деген оптом сайт бар. Ал жерде крупный оптовиктер отурушат, производительдер. Ошол эле жана контейнер, например, резинка для волос, Кытайда көбүнчө пластик өнүккөн да, и пластик аябай арзан да. Ошол нерселерди оптом алып, ошол эле, например, 30 рублейге алсаң, аны бир 100 рублейге платформага коюп сатасың да. Ошондо менин задачам арзан алып, кымбат сатып, ортодон акчадан, ортодогу баягы прибыльдан киреше табуу да. Сон Кытайга барып келиш дагы машаккатпы? Жок, мен Кытайга онлайн бардык онлайн. Ошол эле сайтка регистрация болосуз, товарларды тандайсыз. Сиз көйнөк кийим кечек кыласызбы же? Ооба, мен азыр учурда Кыргызстандан экинчи партиямды жибердим. Кыргызстандан тиктик. Именно кыргыз паш менен чыгып баштадык. Эмнеге дегенде, азыркы политический ситуациядан баягы доллар көтөрүлүп, юандар көтөрүлүп, анан алып келүү жолдору да кыйын болуп жатпайбы? Мурда 25 күндө келсе товарыбыз, акыркы товарыбыз 60 күндө келди. Эмнеге дегенде, жолдору жабык, Украина менен Россиянын эмесине байланыштуу, ушундай таасирлерин тийгизип атышат да, эмегечи.
Содага дагы. Ошон үчүн азыр оптимальный жакшы вариант Кыргызстан болуп атат. Негизи эле ошон үчүн дагы поставщиктердин баардыгы Россиядан бул жака келип атышат. Эмнеге дегенде жеткирүү 10 күнгө чейин жетип атат. 7 күндөн 10 күнгө чейин. Эң көп болсо 12 күн. А Кытайдан товар алдырсам мен 60 күн болуп кетип атат. Ошол эле Турциядагы баягы доллар көтөрүлүп ылдый болгондо ошо туура келбей калды да бир аз. Биз мурда арзан алып жүргөнбүз да. Азыр долларды көтөрүп туруп кымбаттатып салбадыбы? Анан срок доставкасы дагы мындай кандай десем узартылып кетти да, мурдагыдай эмеде болбойчу. Ошон үчүн азыр жакшы вариант Кыргызстан болуп жатат. Негизи эле Кыргызстан бизде самый главный ошо качественно тиккенди баардыгыбыз үйрөнүп алсак. Мен өзүм көптөгөн швеяларды көрүп чыктым. Баягындай үйдө тиккендер дагы бар да. Анан если обычный машинка болсо, бир аз качествосы эмерээк болуп калышы мүмкүн, аксап калат. Ошол эле эгерде пиджак тиксек, дагы бир классический верхняя үстүгө кие турган кийимдерди тиксек, сөзсүз түрдө сапаттуу болуш керек. Если сапатсыз товар жүктөсөк, ал кайра бизге возврат болуп келет. Ошон үчүн товар жүктөп атканда дагы биринчи максат кылышыбыз керек сапаттуу товар сатам деп. Демек сатып алуучу баш тартып койгонго мүмкүнчүлүгү бар экен да? Мүмкүнчүлүгү бар. Кайра жиберип кеткенде жакпай калса. Ооба. Акчасын кайра алып алат. Кайра Wildberries биринчи алар кийимди колуна алаардан мурун акча төлөшөт да. Ошол акча төлөйт, кийип көрөт, кармап көрөт, анан жакпаса берип коет. Ал учурда бизден кайра акча кетет. Акчасын алганбыз да, кайра беришибиз керек. Түшүнүктүү. Анан ошон үчүн убара болбош үчүн сапаттуу тигилиш керек экен да. Биздин Кыргызстан тикмечилерине күн туулуп аткан турбайбы? Ооба, аябай жакшы болуп атат. Азыр баягындай сырттан дагы инвесторлор көп келип атышпайбы азыр, швей ачкандар. Ошол эле биздин тааныштарыбыз дагы уже ачып башташты. Аны сурадым да, эмнеге именно бул жактан ачып атасыңар десек, текстиль бул жакта жакшы тигишет дейт биринчиден. Экинчиден ошол эле баягындай эсептей келгенде Кыргызстанда Бишкекте туруп тиккен ыңгайлуу болот экен акчасы жагынанчы. Ошон үчүн алар өздөрү келишет, бул жакта складдарын ачышат, швеяларын ачышат, машинкаларын коюшат, биздин адамдарды иштетишет. Анан өзүнүн товарларын, өзүнүн брендинин атында платформага жүктөп сата беришет. Швейный цехтери барлар Wildberries'ке чыгууга мүмкүнчүлүгү жогору экен да, сонун экен да. Бирок ошол Wildberries эмне экенин билбейм, телефондо жакшы түшүнбөйм дегендер силерге кайрылса болобу? Ооба, бизге кайрылса болот. Көбүнчөсү эле ошо мындай биринчи эле онлайн дегенде анан компьютер менен иштеш керек да, бул жакта ноутбукта туруп, анан кокуй онлайнбы, мен компьютерди колдонушту билбейм да, өмүрү кармап көргөн эмесмин да дегендер да болот да. Бул бирок жөн гана мындай коркуу сезими деп айта алам да. Мен деле өзүм мурда программист болгон эмесмин, компьютерде отуруп иштеген эмесмин да. Үйрөнсө болот. Бул компьютерден ноутбукта иш алып баруу азыркы биз смартфонда, телефон колдонгондой эле. Болгону көзүбүздү, колубузду ошого көндүрүшүбүз керек. Ошо кнопкаларын муну бассам өчөт экен, муну бассам күйөт экен деп. Өзүңөр онлайн окутууну да үйрөтүп атасыңарбы же жөн гана Wildberries'ти түшүндүрүү иретиндеби? Ооба, биз окутуп үйрөтөбүз. Эгерде жок, мен товарымды коюп бер десе, товарын да коюп беребиз. Менеджер катары да? Менеджер катары иштейбиз. Менеджер катары иштейбиз. Өзүбүздүн товарыбызды сатабыз. Андан тышкары курстар дагы болуп турат. То есть менеджерликке үйрөтүп атасыңарбы? Менеджерликке үйрөтүп атасыңар да? Ооба, бул жерде эгерде өзүмдүн товарымды сатып бергиле десе, окубайм десе, анда биз өзүбүз аларга менеджер болуп иштеп беребиз. Жок, мен сага ай сайын акча төлөбөйм, бир жолу мага үйрөтүп кой, мен өзүм алып кетем калганын десе, анда келип окуп үйрөнсө болот. Бул жерде ошол эле менеджер деле, сатуучу деле, поставщик экөөнүн тең билими бирдей. Болгону айырмасы, менеджер болгондо сен бирөөнүн товарын сатасың, продавецдей болуп. Поставщик болсоң, өзүңдүн товарыңды сатасың, өзүң дагы менеджер, бардык ишти өзүң мойнуңа аласың. Барда убактым жок, же болбосо жасагым келбейт, түшүнбөйм, корком дегендерчи, ошондойлор да бар. Жана ошондой эле үйдө отургандар, же болбосо негизи эле дагы кошумча каражат тапкысы келгендерге ушу менеджерлик жакшы да. Азыр бизде бир аз кандай десем, бир аз өнүгө элек, именно российский рынокто алсак, Россияда да,
менеджер маркетплейс деген популярдуу кесип, профессия бул отдельночу. А бизде менеджер маркетплейс десе эмне дейт, эмне болуп атат деп атышпайбы? Эми бул нерсе 1-2 жылдан кийин бизде дагы популярдуу болуп баштайт. Азыр жаңы гана башталышы бар. Башталышында баарыбыз эле чочуйбуз да, бул эмне болгон профессия, качан өнүгөт, анан чындап эле акча тапса болобу, анан канчалык деңгээлде чындыгы бар, анан ким көрүптүр, элдер көрсүн, анан результат болсун, анан мен кирем дегендейчи. Үйдө отурган эжелерге же сиңдилерге айтыш керек экен да, менеджер маркетплейсти окугула деп. Ооба, менеджер маркетплейс учурдун аябай тиет деп. Келечекте пайдасы тийген жакшы кесип. Бирок бул жерде айырмачылыгы башка онлайн профессиялардан жоопкерчилик чоң да. Жоопкерчиликти моюнга алган үйрөнүшүбүз керек. Ошол эле, например, SMM, таргет дегендерди бардыгы эле билишет да. Ал жерде бирөөнү, ал жерде деле ошондой маркетинг кыласың, бирок ал жакта товар сатпайсың, акча менен иштебейсиң. А бул жерде биз отчет кылып турабыз, аналитика кылып турабыз. Ооба, ошол эле, например, скидка коюшубуз керек болсо, распродажа катышкыбыз келиш керек болсо, ошол учурларды биз унутуп калып, же болбосо маани бербей коюп, өткөрүп жиберип, же болбосо туура эмес ценаларды коюп минуска кеткен учурлар болот, банкрот болгондор болот. Ошон үчүн бул жерде чоң жоопкерчиликти моюнга алып, анан иштеп баштайбыз. Мындан баягы менеджерликти билгенде математиканы дагы эсептегенди. Ооба, эсептегенди билиш керек. Акча санаганды. Акча санаганды. Буга кызыктырыш керек экен да. Ооба, туура айтасыз. Бул жерде ар бир копейкага чейин санашың керек болот да. Ошо копейкадан алган. Математика жок. Сиз анда болбойт экенсиз. Жалпы жонунан эле да менкичи. Ошон үчүн айтып атпайм, ар бир тыйынына чейин санаш керек да бул нерседе депчи. Ошол эле товарыбызды коюп атканда дагы товарды мынчага сатып алдым, этикетканы мынчага алдым, жипти мынчага алдым, бүт бардыгын кошо эсептеп чыгышыбыз керек да. Аны биз алып туруп эле мен 300 алдым, анан үстүнө 300 кошуп сата берейин десеңиз, жеткенге чейин эле расходубуз 300 болуп кетсе, минуска кетип атпайбызбы? А мисалы үчүн силерге уже 3 жылдан бери ушул немеге онлайн платформага чыгып атабыз деп атасыңар го. 3 жыл аралыгында эгер жакшы иштесе канчалык деңгээлде акча таба алса болот экен? Кирешеси кандай болот экен? Кирешеси жакшы эле болот. Эгерде ошол эле менеджерди алсак да, учурда 20 000 оклад. Бул товарың өтүп атабы, өтпөй жатабы, андан көз каранды эмес. 20 000 оклад. Ошо кабинетти карап отурганга, суроолорго жооп бергенге, бардык кабинетти алып барганыңа 20 000ден өйдө да. Бул опытыңа карайт, канчалык көп сандаган товарлар жатат ал жерде кабинетиңде. Бир эмес канча түр товар бар. Ошолордон дагы көз каранды болот. Бирок орто эсеп менен алганда 20 000ден өйдө. Жана ошондой эле продажадан дагы процент алышат. 5%, 10%. Эгерде биздин клиентибиз миллион оборот кылса, миллион товар оборот кылса, 50 000, ошондо бир клиенттен 70 000 сом табуу мүмкүн. Бир айда. Үйдө отуруп. Жана 20 000 сомдон тышкарыбы же ошон менен бирге? Ошон менен бирге. Эгерде бир клиенттен, эгерде биздин убактыбыз көп болсо, күнүгө, например, 2 клиент ала алсак, анда 150 000 тапканы мүмкүн. Бир айда? Да, негизи содада жакшы акчалар тапса болот. Мен бул башталгыч гана менеджердин жумушун айтып атам. А эгерде көп жылдан бери иштеген болсо, опытный болсо, анда көп алат. Биз, например, кардар жетишсе алып өткөндө. Биз, например, команда менен иштейбиз. Командада аналитик отдельно, бул анализ кылган киши отдельно, карточка товара деп коет, товардын өзүн оформление кылган отдельно, товардын өзү жөнүндө информация жазган, дизайнерлер бар, ошо сүрөттөрдү жасаган, инфографика деп коет, анысы отдельно. Биздин команда чоң да, баарыбыз биргеликте ошентип иштейбиз. Ар ким өзүңдүн товарыңан тышкары дагы ошо клиенттерге кызмат көргөзөбүз. Ошондо ким кандай жумуш аткарса, ошонусуна жараша акча алышат. Демек, силердин командаңарга кошулса деле болот бекен? Ооба, биз баягындай сурап кетпедиңизби, окуу барбы депчи. Окуу учурунда жакшы окушса, анан тест тапшырышат да. Тест тапшырат, анан тесттен өтүп кетсе, мындай негизи эле шыктуу, аракетчил болуп байкап калсак, командага алабыз. Ал негизи эле Instagram баракчамда мен өзү көбүнчө прямой эфирлерге чыгып бөлүшүп турам да. Жакында эле окуу учурунда 100 000ден ашты бир кызыбыз, окуу учурунда 2 бала менен.
Үйдө 2 бала менен үйдө отуруп. Ооба, мен өзүм таң калып калдым. 100 миңден ашуун бир айына акча таап койду. Эки клиент алды. 100 миңден ашуун акча таап койду. Мен аябай таң калдым. Кыйын кыз экен, 2 бала менен үйдө отуруп. Мен даже күйөөм жок, балам жок, ошондо дагы все время иштеп, момунда эбе кылып жүрөм. Анан айттым да, кантип жетишип атасың десем, эртең менен 2 саат бөлөм, кечинде 2 саат бөлөм, 4 саатта жетишип атам дейт. Анан айттым, бул жерде ошондо момент кылабыз. Значит, ар кимдин өзүнөн экен да. Балаң барбы, күйөөң барбы, башка ишиң барбы, эгерде иштегиң келсе, баары мүмкүн экен. Сон. Мында канча акча мында оборот салып атышат биздин кыргыздар азыр? Биздин кыргыздар ар түрлүү. 100 миң, 50 миңден өйдө салышат. Биринчи 50 миңге тестировать этип көрүшөт. Ушул нишада акча анализ кылып алдык, баардыгын жазап алдык. Анан ошол эле товарды себестоимостун канчадан табабыз, кайсы категорияга киребиз. Эгерде одежда категориясы болсо, ал жака көп акча кетет. Анткени размерлери бар, расцветкалары бар. Эгерде көп акча дегенде ортоломо, көп акча дегенде эми 100 миңден үйдө. Эгерде аксессуар сатсак, например, чехол телефонго же болбосо дагы бир Кытайдан бир нерсе алып сатсак, ошол эле үйгө керектүү, например, көп да. Доска, например, посуда, кружка деген сыяктуучу, анда азыраак акча кетет. Анткени размерный ряд жок да. Бир товарды алабыз, количествосын киргизебиз. Эгерде кийим болгондо 42 размер, 44 размер, анан цветтери дагы разный болот да. Ошолорду мен эсепке алып, мындай биринчи киргенибизге көбүрөөк акча кетип калат. Ошон үчүн анализ кылып, анан өзүбүзгө метод билип алабыз да, канча акча менен кирсем болот, менде канча акча бар, ушул акчаны киргизип, анан канча акча чыгара алам деп биринчи эсептеп алабыз. Анан киребиз. Бизде көбүнчөсү ушу кийим окшойт да, басымдуулар дагы нелер бар? Ооба, бизде басымдуулар кийим. Анан бизден Кытайдан деле көп алып киргендер көп. Бул жакта Кытайдан келет да, Жунхайгачы. Жунхайдан эле ошол ремень, например, аксессуар, ошондой бижутерия менен киргендер бар. Бул жерде адамдын идеясынан да, ким эмне саткысы келет. Фантазиясынан, идеясынан. Кол өнөрчүлөр мисалы үчүн өздөрүнүн демелерин. Да, бир эжени көрдүм, эми браслет жасап сатат. Например, мындай эле браслеттер. Тушунакай. Анан муну билбейм, работасы канча болот, 520дан сатып атат. Анан мне кажется, себестоимость арзан эле болсо керек. Сон дагы мисалы үчүн силер кийим өзүбүздөн тиктирип, анан салып атабыз деп атасыңар да, бул женский кийимби, кандай өңдөй кийим салып атасыңар? Женский кийим бир размерде оверсайз деп коет. Оверсайз, бул толук айымдар үчүн, Жок, любой эле эме үчүн, например, жана барго 42 размерден 46 размерге чейин кете берген футболка барчы. Оверсайз. Ошондой. Бул жерде бирок биз түшүнүшүбүз керек да, например, биз базар менен онлайн айырмачылыгы, базарда ассортимент көп болсун дейбиз да. Тигинден кызылын, мындан кызылын, анан дагы башка размерлерди, дагы башка фасондорду кошуп. Бул жерде количествого иштешибиз керек. Ошончо көп нерсенин баарын тизип алгандан көрө, бир эле ходовойн алып туруп, ошондон көп сандаган сатсак болот. Күнүнө 1000 штук, күнүнө 5000 штук сатсак болот. Анткени бир күндө платформага 14 миллион адам кирет соода кылганы. Именно алар, эгерде биз Инстаграмда сатсак, товарды Инстаграмда лента көрөсүң, сторис көрөсүң, анан жөн эле бирөөнү сынаганы киресиң, же болбосо маалымат издегени киресиң. Бул жерде платформага бир нерсе сатып алам деп кызыгып атайын киришет. Бул платформа ар бир адамдын чөнтөгүндө жайгашкан. Чөнтөгүндө дегеним телефонго бизде Лалафо барго, ошондой эле Wildberries. Азыр Кыргызстандагыларда көп заказ берип башташыптыр. Балдарына топ, андай-мындайларды. Россияда ар бир үй, каждый второй заказ берет. Мен өзүм Wildberriesке киргенге чейин товар сатуучу болуп, клиент болчумун ал жакта. Постоянно заказ берет элем. Мен өзүм 9 жылдан бери Москвада жашайм да. Продуктка чейин биз заказ беребиз. Анткени удобный да. Курьер келбейт. Анын өзүнүн пункт выдачасы бар. Заказың келди, телефонго кирет, код келет, ошо кодду алып барасың, айтасың, берет сага. Курьер менен контакт кылбайсың, алуу качан келесиң, канча саатта күтүп турайын, эшик тиякта, подъезд биякта дебейсиң да. Удобный, өзүңө каалаган жерде алып барасың, аласың. 9 жылдан бери Москвада жүрүп, сен азыр Кыргызстанга келип, анан ушул нерсени жайылтам деп атасыңбы же кандай?
Азыр Кыргызстанга келдим. Кыргызстанга келгениме 3 ай болуп калды. Биз командабыз менен келдик. Башта айтып кетпедимби, жалгыз эмесмин деп, биз көппүз деп. Максатыбыз жайылтуу жана бул жакта биздин клиенттер да бар да. Мурда эле негизи иштейт элек бул жакта клиенттер менен. Бирок алар бизге жиберишчи бардыгынча. Азыр болсо биз бул жактан полный жумушту биз аткарып атабыз. Ошол менен эле бирге командага да көп адам алып атабыз. Анткени онлайн өсүп атпай, жайылып атпай, канчалык көп өскөн сайын бизге дагы ошончо көп баягындай мыкты адистер керек да. Если өсөм десең, чоң компания болом десең, мыкты адистерди командага алышың керек. Экөөң же үчөөң болгон баягындай масштабдуу нерсе жаралбайт да. Демек, командаңызга эгерде мыктыларды, ошол силерди окугандарды тандап ала турган болсоңуздар, алар телефон менен үйдө бала бакырасы менен деле отуруп, эң башкысы учурунда жоопкерчиликтүү кылып ишти аткарып коюш керек. Ооба, бул жерде офиске келиш шарт эмес. Кааласа үйдө отурат, кааласа айылда отурат, же болбосо кааласа башка өлкөлөрдө, Дубай, Турция да. Эң башкысы интернет болуш керек. Анан убактың болуш керек. Болгону ошол. Связьда турушуң керек да, жооп берип. Анан кыргыздарды эң чоң коркуткан нерсе жана силерге деле келсе керек бул суроолор. Банкрот болуп калбаймбы деген суроо бар. Акчамды салган акчамды кайра алып чыга аламбы деген суроо бар. Ушуга жооп берсеңиз. Ооба, бул жерде мындайча айтканда товар алдык, жүктөдүк. Эгерде товарыбыз өтпөй калса, же болбосо Wildberries'in шарттары бизге жакпай калса, жок, иштешпейм, мага кереги жок десе, кайра возврат кылып алса болот. Ал жакта товар калып калбайт. Товарды кайра биз колубузга алабыз. Жүктөдүкпү, өтпөй калдыбы, колубузга кайра алабыз. Же болбосо колубузга алгандан көрөк, бир аз арзаныраак кылып, распродажа кылып, акчабызды чыгарып алсак болот. Себестоимость калганбыз да, себестоимостьти ошо этикетка, майда расходторду жаба турган кылып туруп, эмесин акчасын баасын азайтып туруп, ошентип чыгарып алсак болот. Башка бизнестерден айырмачылыгы, эгерде биз ресторан ачсак, общепит ачсак, ошол эле салон красоты ачсак да, офлайн бизнестер аренда, биринчи ай жана акыркы ай, сотрудник жалдайбыз, маркетингке акча кетиребиз, продукт алабыз, общепит болсо. Баардык нерсени баштап туруп, анан бизнес баштайбыз да. Ал бизнес өзүн өзү актагычакта дагы 1 жыл өтөт да. Мен буга чейин дагы просто башка бизнестерди алып келгем да. Общепит иштетип келгем, салон красоты иштетип келгем. Ошол бизнестерден кийин анан товарный бизнеске келип атпаймынбы? Бул жерде түшүндүм да, ошо аз акча менен баштаса мүмкүн экенин, анан совсем ноль болуп отуруп калбайт экенинде. Эгерде биз офлайн бизнесте баардык акчаны салабыз, анан клиент жок, дагы эми клиент токтогучакты көп убакыт талап кылат да. Бул жакта сага Wildberries посредник болуп клиентский база берип атпайбы? Өзүң бренд ачам десең, белгилүү бир магазинден товар сатам десеңиз, өзүңүздүн брендиңизди кыласыз, өзүңүздү сизге клиенттердин ишенимин арттырыш үчүн ошонун үстүндө белгилүү болуш үчүн менин оюмча бир 2 жыл 3 жыл иштеш керек болуш керек. 1 айда 2 айда бизди эч ким таанып билип, баягындай ажиотаж продажа жаралбайт да. Көп сандагы товарыбызды сата албайбыз. Бул жерде Wildberries'тин атын колдонуп, ошо бренд өзүнүн атын колдонуп, башка мамлекеттерге чыгуу мүмкүнчүлүгү, көп сандагы товарды аз убакыттын ичинде сатуу, мындайча айтканда продажаны көбөйтүү, ушундай плюс жактары бар. Минус жактары эгерде туура эмес тандасак, товарыбыз өтпөйт. Туура эмес количествода кирсек, туруп калат. Туура эмес ценаны койсок, минуска кетебиз. Ошол эле 1200 кое турган нерсени 120 деп коюп койсок, ушундай учур болгон бизде. Туура эмес жазып алып, туура эмес жазып алып. Бүрнөлү калып калган. Да, мен эмес, менден чогуу иштешкен кыз бар. Ошол кыз ушундай ошибка кылган. Түнү менен уктабай, упаковка кылып отура берип, эртең менен туруп 1200дөн коем деп 120 деп коюп коюптур. 100 миңге минуска кеткен. Ал даже бир күн эмес, бир 4-5 сааттын ичинде гана да ошончо минуска кеткен. Байкап калганда, байкап калбаганда вообще нольго туруп калат эле. Ал өзү кийимдин ценасы, баасы 300дөн сатып алса керек эле. Ошондо сатып алган баасынан да арзан кетип атпайбы? Эгерде
Мен бир нерсе саткым келди. Wildberriesке аябай кызыгып калдым. Силердин командаңарга келдим. Анан мага биринчи эмне сатарымды мен өзүм билбейм. Мага аналитика кылып жасап бергиле дейсем, жасап бересиңер да? Ооба, жасап беребиз. Эгерде товарыңыз болсо деле, сиздин дордойдо отурасыз да, көп товарыңыз бар. Миңдеген, жүздөгөн да. Ушул кайсы товарымды киргизсем жакшы соода болуп кетет деп келсеңиз, бардыгын эсептеп беребиз. Анан айтасыз да, мында мынча штугум бар, мындан бул мынча күндө даяр болот. Ошол эле учурда биз товар жүктөгөндөн кийинкисин да ойлоп койчубуз керек да заранее. Товар жакшы өтүп атканда, ошол моментте алып барып калбасак, анда дагы биздин рейтингибиз түшүп кетет. Бул жакта прям бат иштеш керек. Да, ошого айткан жоопкерчилик чоң да бул жакта. Так иштебесең, анан жиберем дебей, кыргызчалык кылбай. Жок, кыргызчалык бул жакка туура келбей калат. Кичине жата турайын деп өткөзүң да? Жок, туура келбей калат. Бул жакта биздин миссиябыз, азыр бизде 9 миллионер бар. 9 миллионер дегеним окуучулардын миллионго жеткени. Жанагы биз менен окуучулар өзү көп да, бирок бирөө айтат ийгилигин, бирөө айтпайт. Биз менен бөлүшкөнү 9 миллионер бар. Мен рахмат, мен миллион оборотко жеттим, сиздин билимиңиз менен. Алар менен биз 100 миллионер топтойбуз. Миллионерлер бул доллар менен эсептеп атабызбы же сом менен? Рубль менен. Бул ошол миллионер дегени миллион оборот кылгандар, товар оборот. 9 миллионер бар учурда, 100 миллионер топтойбуз. Анан клуб кылабыз. Ошол миллионерлер клубу 100 болот. Анан ошол жерде өзүбүз опутубуз менен бөлүшөбүз. Бардыгыбыз чогуу саякаттайбыз, ошол эле Кытайга барып, товарлар тандайбыз, Турцияга барып. Биз өзүбүз жакында эле Турциядан келдик. Буюрса күзүндө Кытайга сапар алабыз. Азыр баягындай виза иштерин жүргүзүп жатабыз да. Өзүм ошо жаңы жылдан кийин Турциядан болдум, андан кийин Дубайда. Ошентип окуучулар менен чогуу саякаттап, чогуу бизнес алып барабыз. Ошо менен эле бирге Кыргызстан экономикасы көтөрүлөт да. О, сон. Башка инвесторлорду биз алып келип атпайбызбы? Турциядан, Өзбекстандан, негизи эле акчасы бар сыртта адамдар көп. Билимиң болсо, бардыгы туура жеткире алсаң, бул нерсе мүмкүн. Абдан сон. Бийик максатыңыздар дайыма орундала берсин. Аябай жакшы кыялдарыңар бар экен. Миллионер деген сөздүн өзү эле аябай абдан адамдарды шыктандырат. Эгер кызыккандар болсо, сизди кантип табат, ошону айтыңызчы. Кызыккандар болсо, Инстаграмдан кайрылса болот. Ал жакта көптөгөн информациялар бар. Ошол эле ошол эле кантип кирүү, кантип анализ кылуу, негизи эле баягындай жаңы келген адамга ал жерде көптөгөн пайдалуу бекер эле маалыматтар бар. Бардыгын окуп чыгышса болот, окуп чыгып, анан кайрылса болот. Инстаграмдан Айка _ Акчылтой. Сиздикин дагы немеге астына да жазып коелу, ошол жактан таап алып, анан кайрылсаңыздар болот. Келип бергениңиз үчүн рахмат. Ушу Wildberries деген түшүнүктүү карапайым калкка атайын киргизели, жайылталы деген максатыбыз бар болчу. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Анан буюрса калкты бутунан тургузганга жардам берсеңиздер, абдан сон. Чоң бул баягы дем шыкак болот деп ойлойм кыргыздар үчүн. Сон. Урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, бүгүн Wildberries деген эмне жана аны кантип колдонсо болот, ал үчүн каяка кайрылыш керек, мына ошол суроолорго жооп алып бере алдым деп ойлойм. Эгер дагы кызыккан суроолоруңуздар болсо, алдына жазып коюңуздар. Мен Айзаттын дагы баракчасын белгилеп койдум. Өзүнө кайрылсаңыздар да болот. Кайрадан көрүшкөнчө, сак саламатта аман туруңуздар.